Ассалому алейкум, ардактуу Ош Реклама YouTube каналынын көрүүчүлөрү, жалпы эле мекендештер, кандайсыздар? Ден соолук иштериңиздер жакшыбы? Бүгүн биз сиздерге Ош Рекламанын бул чыгарылышында Черемушкадан жаңы домдон сатыла турган, ремонту свежий болгон эки бөлмөлүү батирди тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчибиз. Анда назар салыңыздар, биринчиден мен сиздерге ушул сатыла турган батирге келүү жолун, тактап айтканда, адресин түшүндүрүп берейин. Сатыла турган эки бөлмөлүү батир мына ушул мен бет маңдайымда жайгашкан беш кабаттуу домдо жайгашкан. Бул домдун адреси болсо Байтемирова 1А. Бул дом 2012-жылы салынган, жаңы домдордун бири экен. Жакшы. А бул домдун алдына кантип келем десеңиздер, бул жакта мен бет маңдайымда турган бул жакта эки кабаттуу кызыл зданияны көрүп атасыздар. Бул Черемушкадагы областной роддом. Ушуну болжолдоп келе бересиздер. Черемушкадагы областной роддомдун жанына келгениңиздерде эле бул жакта кычык жол бар, пешком кирип келсеңиздер болот. Эгерде машина менен болсоңуздар, наркы тараптан, лицей тараптан айланып келсеңиздер болот. Мындай айтканда, ошол областной роддомдун эле жанында жайгашкан. Бул домдун алдында көрүп атасыздар, кеңири экен, өзүнүн детский площадкалары бар. Балдарыңыздар кеңири эки жака чуркап ойной берсе болот. Бул жакта парковочный местолор дагы кенен экен, кеңири. Жакшы. Ал эми сатыла турган эки бөлмөлүү батир болсо мына ушул Черемушкадагы Байтемирова 1А адресинде жайгашкан беш кабаттуу домдун бул жакта экинчи эмес, үчүнчү подъездинде жайгашкан. Үчүнчү подъездине кирип, бешинчи кабатына көтөрүлөсүздөр. Кана, жүрүңүздөр. Мынакей, достор, жанагы сатыла турган эки бөлмөлүү батирдин алдына да келип калдык. Азыркы учурда биз подъездинде турабыз. Подъездинде көрүп атасыздар, бул негизи бул дом 2012-жылы салынган, жаңы домдордун бири, бышык кыш менен тургузулган. Подъезди дагы кеңири, кенен болуп турат. Бул жактарга кафелдер басылган экен. Жакшы. Бул жак кире бериши дагы ушундай кафель экен. Деги эле мындай жаркырап, сонун болуп турат экен өзүнө тартып. Сатыла турган эки бөлмөлүү батирди азыр сиздерге тартып, видео обзор кылып беребиз. Ушул үйдүн ээси менин жанымда. Ассалому алейкум, ака. Алейкум салам. Ден соолук иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Сатыкка койдуңуздар үйдү. Жакшы, өтө сонун. Эшигинен баштай берели. Жакшы брондолгон темир эшик коюлган. Киргениңиздерде эле бул жагы прихожка болуп калат. Өтө кеңири болуп турат, таптаза болуп. Ремонту кечээ жакында эле болгон окшойт, а? 3 жыл болуп калды. Мындай свежий да көрүнүп турат да, жаңы ремонтто болуп көрүнүп турат, жакшы. Оң тарапта өзүңүздөр көрүп атасыздар, өзүнүн мини шкафчиги бар экен, кийим илип, бут кийимиңиздерди тизгени. Жакшы. Эң негизгиси, асты ламинат экен, бүт батирдин ичи. Дубалдарын көрүп атасыздар, супер моющий обой. Бул жак конок бөлмөсү болуп калат, а? Жакшы, кенен экен. Асты ламинат, дубалдары супер моющий обой, потолоктору натяжной, лампа, люстра бүт баардыгы коюлган. Бул жак болсо отоплениясы эски отоплениядан экен. Өзүңүздөр билесиздер, кышында абдан жылуу ысыйт. Терезелери болсо пластик. Балкону дагы таптаза, сонун экен, а? Балкондорго атайын шкафтарды койгонбуз, место эконом кылып. Бул жакта өзүнүн размерине ылайык шкаф турат. Айнек терезелери пластик, ачсаңыздар эле двордун алды көрүнөт. Бул балкондун асты кафель экен. Жакшы, жууп тазалаган оңой болот. Өтө сонун. Мына, ардактуу замандаштар, азыр сиздерге конок бөлмөсүн плюс балконун көргөзүп бердик. Эми, ака, айтыңызчы, бул жакта азыр диван, спальный, стулдар турат, калабы, кетеби? Калат буларчы, спальный жок, ушу мына диван, холодильник. Калат, а? Калат булар, мына кондиционер бар үйдө. Кондиционер дагы бар экен, бул жакта иштеп атат, азыр салкын болуп турат. Эми өзүңүздөр сүйлөшүп келишип алат экенсиздер, а? Ооба. Жакшы, эки бөлмөлүү батир, свежий ремонт, жаркырап, сонун болуп турат. Эми свежий деп деле айтпайбыз, 2-3 жыл болуп калыптыр болгонуна, бирок жаңыдай эле болуп көрүнүп турат. Жалпы аянтын канча дедиңиз? 67 квадрат метр. Кенен экен, а? Ооба. Жакшы, өтө сонун. Прихожкасы дагы кеңири, кенен экен. Бул жака кире турган болсок, бул жагы болсо спальный болуп калат экен. Асты ламинат, дубалдары супер моющий обой. Жакшы, өтө сонун, кеңири экен. Айнек терезелери пластик экен. Бул жак болсо эски отопление. Балкондун бул жагы дагы кафель экен. Эки тарапта тең шкафтар бар. Өзүнүн размерине ылайык экен, а? Ооба. Жакшы. Балкону жакшы кафель экен да. Ооба. Жууп тазалаган оңой экен, жакшы. Таптаза болуп турат. А бул болсо домдун арт тарабы болуп калат. Жакшы. Мынакей, достор, биз сиздерге азыр конок, кечиресиздер, спальныйды көргөзүп бердик, плюс балкону дагы бар экен. Бул мындай айтканда 105-серияга окшоп кетет экен, а? Ооба. А бул жак болсо санузел. Эшиктерин көрүп атасыздар, бүт. Батирдин эшиктери мына ушундай эшикте экен, бүт баардыгы бирдей. Ванна, туалет отдельно экен. Бул жагы болсо ванна болуп калат. Ванна, стиралка, раковина, күзгү, аристон, бүт баардыгы ордунда. Дубалдары, полу жаркыраган кафелде экен, өтө сонун. Мындай айтканда, келип эле жашай берет экен да, эч жерин эчтемке кылыштын кереги жок экен. Документ кимдин атында эке? Өзүмдүн атым. Мынакей, достор, полу, дубалдары кафель, унитаз, раковина, бүт баардыгы бар, жакшы, таптаза болуп турат. Азыркы сиздин батириңиз бешинчи кабатта экен да? Бешинчи кабатта. Крышасы эмне менен жабылган эке? Тинеке менен жабылган, крытый крыша. Суу өтпөйт а? Суу өтпөйт. Жалып болгон эмес? Болгон эмес. Жакшы, өтө сонун. Мынакей, достор, бул кухня, жеңелерибиздин экинчи офиси болуп калат. Бул жакта киргениңизде деле кухонный эмеректер, бүт баардыгы орду ордунда, газ печка ушул жакта, холодильник ушул жакта. Бул сатыла турган эки бөлмөлүү батирде эмнелерди гана көрүп аткан болсоңуздар, бүт баардыгы калат экен. Эми өзүңүздөр сүйлөшүп алсаңыздар болот экен, келишип аласыздар. Кухнясы дагы кенен экен а? Кенен э. Отоплениясы бар, айнек терезе пластик. Мынакей, достор, дворун дагы биз азыр силерге көргөзүп бердик сырт жактан. Жакшы, крышасын көрүп атасыздар, бул жакта турнике менен өтө сонун жабылган, суу өтпөйт, жалып жок дейт үйдүн ээси. Эми баасын айтың, аке, баасын канча деп атасыз? Баасын келишимдүү түрдө эле кылабыз. Ошо ала тургандар болсо, телефон номурубузду астына калтырабыз, жарнаманы, ошол боюнча сүйлөшүп. Баасын айтпайсызбы азыр ошондо? Баасын ушу 50 000 деп атабыз, эми айтып кое берели. Айтып кое бериң. Ооба. Баасы 50 000 доллар. 50 000 доллар деп атабыз. Бирок келишим бар да? Келишим бар да. Договорная. Да, келишебиз да, ала турган адам болсо. Жакшы, кеми болот экен мындай Болот. айтканда. Обмен жолдоручу, ака, бир жер үйгө, машинага алмашайлы деп чалса? Жа, андай жолдор. Наличка. Анан үй алардан мурун коңшусун кара деп, коңшулар кандай, ызы чуу кылбайбы? Жакшы, аябай жакшы кошуналар. Жакшы эле адамдарбы? Өздөрү менен өздөрү. Ооба. Жакшы. Мектеп, бала бакча, мечит, больница проблемаларын айта кетсеңиз, кандай болуп калат? Баары жаныбызда. Пешком эле барып келе береби? Барып келет э. Мынакей, достор, мектеп, бала бакча, мечит, областной роддом, сквер, бүт баардыгы жаныңыздарда болот экен, пешком эле барып келе бересиздер. Эми өзүңүздөр да толук маалымат алыш үчүн ушул батирге келип көрүп кетесиздер. Болуптур, ака, онда ийгилик, жакшы сатып алыңыздар а. Рахмат. Мынакей, достор, биз сиздерге свежий ремонту менен сатыла турган эки бөлмөлүү батирди тартып көргөзүп, түшүндүрүп, бүт баардык маалыматын алып бердик. Өзүңүздөр көрдүңүздөр, бүт баардык маалыматын көргөзүп, видео обзор кылып бердик. Кимиңиздерге ушул сатыла турган эки бөлмөлүү батир жаккан болсо, ушул жака үйдүн ээсинин номерин белгилеп коем, өзүңүздөр чалып сүйлөшүп, ушул батирге келип, толук маалымат алып кетсеңиздер болот. Колдон чыгарбаңыздар. Анда эмесе, урматтуу көрүүчүлөр, мен бул чыгарылышты жыйынтыктайм. Баарыңыздарга ушундай жакшы үйлөр, жерлер насип эткен болсун. Сак саламатта калыңыздар, көрүшкөнчө.